Ассалому алейкум, Ала Тоо 001 каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, достор! Бул экранда көрүп жаткан урук кочкорлор сатылат. Бир катар көрүңүздөр. Баары төрт тиш, а? Баары төрт тиш. Тагаев Кулак абаздан короосунан экен. Алыптыр. Бир катар көрүңүздөр. Бойлордун бийиктиктери 94 95, а? 94 95. Куйруктары дагы өтө жакшы. Разрездер бар. Жүндөрү жылтырак. Жөндү баардык кочкор издегендер ушул кочкорлорду көрсөңүздөр болот. Караңыздар, бир катар көрүңүздөр. Куйруктары дагы өтө жакшы. Жүндөрү дагы таза. Э, баасын канчадан коебуз? Жөн эле коебузбу? Канча коебуз? 80 миң. 80 миңден, э? Тандашкабы же келип көрө береби? Келип көрө берет. Келип көрө берет дейт. Бир катар келип көрүңүздөр. Куйруктарын караңыздар, куйруктары дагы өтө жакшы. Жөндүү баада, линиясы бар. Кочкор издегендер ушул кочкорлорду көрсөңүздөр болот. Жоондуктары дагы жакшы. Кулак 750 жана 500 деген кочкордун козулары экен. Өзүнөн дагы сурап, толук маалыматын алып, анан чыгарып атабыз. Келесиздер, жеринен көрүп, тандап, өзүңүздөргө жакканын алып кете бересиздер. Дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Баркы айылында турат. Лайк, поделиться.